Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен кайрадан эле Кыргыз Топ каналы. Бүгүнкү видеомдо мен кантип экранды видеого тартабыз, ошол жөнүндө болмокчу, достор. Каналга жазыла элек болсоңуз, жазылып коюңуз, «Подписаться» деген кызыл жазууну басыңыз жана лайк басканды унутпаңыз. Кеттик анда эмесе. Ал үчүн бизге мына ушул программа керек. Бул программаны Play Markеттен ала аласыздар. Мына Play Marketке киресиздер. Мына жерге, достор, мына «Запись экрана» деп жазсаңыздар, «Запись экрана» деп издесеңиздер, мына ушундай көп, достор. Ушул биринчисиге киресиздер. Андан кийин ушул программаны установить кылып аласыздар, скачать кылып. Андан кийин алынып бүткөндөн кийин мына «Открытьти» басасыздар. Мына ушул программа киргенден кийин, мына, достор, киргенден кийин мына ушундай четинде чыгып калат. Мына ушул программанын сүрөтү четинде чыгып калат. Ошого кирип туруп, мына ушул жерди бассаңыз, азыр мен тартып жаткан үчүн болбойт экен. Ошон мына ушул жерде кызыл точка бар чоң, ошону бассаңыздар, тартып баштайт. Андан кийин, мисалы, мынаны бассаңыздар, тартып бүткөндөн кийин токтойт. Андан кийин мына настройканын сүрөтү турат ключ, ошого кирсеңиздер, мисалы, мына «Камера» дейт. Камераны жандырсаңыздар, мына ушул анда өзүңүздү көргөзүп турат четинен. Андан кийин мына «Показывать касание» дейт. Мен ушуну жандырып койгон. Мына ушундай, мына ак эме болот. Бул кайсы жерде бассаңыз, ошол жерде жылып турат да, мындай көрүнүшү жакшы болот. Андан кийин мына «Кисть» дейт. Муну жандырсаңыз, мен азыр жандырып койгом. Мисалы, мынага киресиздер дагы, мисалы, тартып жаткан учурда эмне керек болсо, мисалы, бир нерсени көргөзөйүн десеңиз, мына, мисалы, мындай кылып көргөзсөңүз болот. Андан кийин мына Xти бассаңыз, жоголот. Мына ушундай программа, достор. Видео жакса, лайк басып, каналга катталганды унутпагыла, достор. «Подписаться» деген кызыл жазууну басыңыз. Бүгүнкү видеом ушуну менен аяктайт. Көргөнүңүздөр үчүн рахмат.